каяктардан бери барып келип жүрдүк эле биз кыйналып. Абдыгапар Кабулов 10 жылдан бери көз оорусунан жабыркап келет. Республикалык ооруканага кайрылганда көзүндөгү ак жиле жетиле электигинен операция жасалбаптыр. Бирок убакыт өтүп каржы тартыштыгынан белгиленген дарылоого бара албай жүрөт. Жеке ооруканаларда операция кымбат жасалгандыктан дарылоо улам аркага сүрүлүп келген. Эми Баткенде көз оорулар бөлүмү ачылып дартынан бирөө ылайыкты. Неме кылып Бишкекке 2 жолу бардым. Республиканын түскөгө кирсем алып шиле экен деп неме кылам, анан частныйга барсам 60 000 операция кылам деди. Анын акчаны жоодон кайтып келе берген мен ошон. Мына азыр немеге келген Баткенге мына көз оорунун немеси аппараттары келип текшерип неме кылсак мына 1 жума болбоду операциядан жакшы чыктым мен. Жаңы ишке кирген бөлүм көз оорулардын бардык түрүн дарылайт. Ачылганына 6 күн болгонуна карабай 30 ашуун операция жасалды. Дагы кезекке тургандар бар. Көпчүлүгү көздүн кан басымынын жогорулашы менен кайрылып жатыптыр. Глаукоманын оор түрүнө да операция жасалып дарыланууга бардык шарттар каралган. Элдердин саны күнүнө 30-60 чейин болуп атат. Приёмубуз мурун деген 10 жетпечү. Азыр эми ошо 30-60 ашкандан кийин көз оорулар өтө көп экенине биз өзүбүз таң калып атабыз. Канчалык адамдардын көйгөйү чоң экен. Глобалдуу оору болгон глаукома оорусу бар, көздүн давлениясы көтөрүлгөн. Ал деген көздүн көр болуусуна эң көйгөйлүү маселе ошо глаукома болуп эсептелет. Ошол оору Баткен областында өтө эле көп экен. Көз оорулар бөлүмүнө Швейцариядан акыркы үлгүдөгү аппараттар алынып келинген. Ал үчүн 3,5 миллион сом жумшалды. Керектүү каржыны саламаттыкты сактоо министрлиги менен Кызыл Жарым Ай коому биргеликте бөлгөн. Эми анын жардамында татаал операциялар да жасалат. Жараянга Бишкектен тажрыйбалуу дарыгерлер келип катышат. 6-нчы демалыш күндөрдө келип жардам берип операция жагына катышып турам операцияга. Анан ошол тиги оорулардын тиги оор оорулар болот көздө да ошолордун дарт аныктаганына жардам берем. Буга чейин көз ооруларын бейтапканада бир гана дарыгер карап келсе, азыр бөлүмдүн түптөлүшүнүн натыйжасында 3 өтөйлөйт. Аларга Бишкектен офтальмолог адиси келип аппараттарды иштетүүнү үйрөтүүдө. Фируза Аскарбек кызы, Жыргал Абдыжалил уулу, Ынтымак, Баткен облусу.